Ак Ордо 3төн ушул үй сатылат. Көчө тараптан окей, дарбаза забору кылынган, туугандар. Зайырбек Ажыматов, Иманалиев көчөнүн кесилишине жакын жерде жайгашкан. Түзмө түз ээлер менен байланышасыздар. Видеону жогото албай десеңиздер, лайктан басып сактабаңыздар. Случай Ак Ордо 3тө жайгашкан үйгө баруучу сиздер Зайырбек Ажыматов жана Элдирбек Иманалиев көчөнүн кесилишинен чыгыштыкка жүрөсүздөр да, оңго бурулсаңыздар, үй жайгашкан. Жана бул жерден жүргөн көп эле автобустар, маршруткалар бар, туугандар. Түндүктүкка жүрсөңүздөр, Гагарин, Элдирбек Иманалиев көчөнүн кесилишине бара аласыздар. Ак Ордо 3, Акула көчөсү, 34 А даректе жайгашкан. 2ГИСтен же Яндекстен карап көрсөңүздөр болот. Участогунун антында төрт туура формада, 4 соток, 20га 20 экен квадрат, туугандар. Көчө тараптан забор, бул тараптан, ак тараптан забор, дарбазасына чейин орнотулуптур, туугандар. Зайырбек Ажыматов жана Элдирбек Иманалиев көчөнүн кесилишинен бир аз эле чыгышты карай жүрөсүздөр. Так, батыш чек ара бул жерде, чыгыш чек арасы болсо, туугандар, бул жактагы кесип забор бүткөн жерге чейин кошуналар, райондун көрүнүшү. Электр энергиясы бар, прожекторлорго чейин орнотулуптур, туугандар. Суу бар экен. Үйдүн чыгыш чек арасы сырттан көрүнүшү. Анан мектепке, Ак Ордого жана Ала Тоого азыркы учурда барышат. Элдирбек Иманалиевдин жээгине азыр жаңы мектеп, бала бакча, больница салынып аткан учуру, туугандар. Осунун көрүнүшү, туугандар. Дарбазадан киресиздер, бул жерде машина койгонго жай жок. 9га 7 болгон үй сырткы тараптан, ички тараптан жылууланган. Төрүндө дагы кенен бош жер, туугандар. Негизинен үй ээси мына бул жерден, мынакей бул жактан дагы бир заезд кылып туруп, дарбазанын сырткары, анан үйдүн төрүнө квартира салайын деген план болгон экен. Ушинтсеңиздер деле болот, ай сайын киреше кылып турсаңыздар болот, туугандар, квартираны салып. Эми алган адамын кааласаңыздар, карап көрөсүздөр. Бул жерде үйдүн кире бериш прихожкасы, оң тарапка кирсек, калган бөлмөлөр. Түз кирсек, туугандар, бул жерде душ, аристон, раковина, унитаз. Так. Бул жерде тамактануучу бөлмө и кухня, кухонный мебелдер, раковина суусу чыгарылган, түндүк тараптан терезеси. Көрүп тургансыздардай, жакшы ремонт. Бул эшиктен киребиз. Бул жерде ушундай бир бөлмөсү, түштүк тараптан терезеси, отоплениянын батареялары. Андан кийин бул жерде дагы ушундай бир бөлмө. И бул эшиктен кирсек, дагы мындай бир бөлмө жайгашкан, туугандар. Документ боюнча, туугандар, кызыл китеп, той документтери бар. Бери карай өтөбүз, бул үйдүн түндүк тарабынын көрүнүшү. Чек арасын көргөзсөк, мынакей, туугандар. Батыш чек ара, мынакей. Бул жерден келип туруп, эч болгон забор бүткөн, ажаткана бүткөн жер. Бул жагы болсо, мынакей, бул кошунанын үйүнө чейин барат экен. Мен айткандай, 20га 20 болгон төрт бурчтук туура формадагы участок жана бул үйдүн түндүк тарабынан көрүнүшү. Видеонун башында айткам, мынакей, бул жакта бош жери жана калай өзүнчө баягы жактан заезд кылып туруп, квартира салып койсоңуздар деле болчу деп айтып атат каалаган киши. Баасы болсо, туугандар, 185 000 доллар сурап атыптыр. Реальный центр менен дагы соолашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0552 45 65 44, 0552 45 65 44, туугандар. Лайктан басыңыздар, ушундай үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.